Бул Ош Исфана жолу аталган жолун Угардан жана Алга айылдарын кесип өтөт. Жалпы узундугу 10 километрди түзгөн жолдун курулушу көпкө созулгандыктан айдоочулардын нааразычылыктары жаралууда. Ал эми айдоочулар жаңы курулган жол, эскилиги жеткен жолдун кейпине түшкөндүгүн, будурлоо ыкмасынан жапа чеккендерин айтышат. Ооба, зыян, конечно, бар да. Мына мен лобоюмдарды сындырды. Дөңгөлөктөрдү эле мындай эме кылды. Дөңгөлөктөрдү жыртып салып атат да. Ошол. Мен башка билбедим мен. Кичине мына жарылган себеби төктү. Биз мен лобоюм сынды ошол. Бул мына сапаты вообще начар. Муну текшере турган бийлик барбы, жокпу? Көрүп атасың. Мен Кыргызстан айыл тургуну болом мына. Жолду көрүп атасың. Бул жол менен бул вообще эме кылбайт. Бул элден башкалардын акчасына келип жатат. Туурабы? Ал эми кадам жайдагы номер 46 жолду тейлөө башкармалыгы болсо, мындай ыкма менен жолду узак мөөнөткө иштетүүгө болоорун айтат. Анан да жолду калыбына келтирүүчү башка ыкма жок экенин баса белгилейт. Жолдун иштөө мөөнөтүн узартуу ушул бир гана будурлоо жолу менен гана узарса болот. Бул деген сөз ошол баягы биздин битумубузду жолдун бетине куюп койгондо келип машиналар тайгаланып кетиши мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Ошон үчүн анын үстүнө шагал төгүш керек. Шагал төкпөсөң болбойт. Бунун технологиясы эле ушундай. Кадамжай районунда колдонулган будурлоо ыкмасы 2020 жылдын жай айларында Ак Турбак айыл аймагында жүргүзүлөт. Будурлоо ыкмасы республикада Баткен, Ысык Көл, Нарын облустарында колдонулган. Айжамал Мурзадолот кызы, Салам медиасы.